Ассалам алейкум, салам, достор! Бул видео өтө маанилүү, аягына чейин жакшы көрүп чыгышыңыздарды суранабыз. Жылдыз Академинин Келечек акысыз айти долбоору экинчиси старт алып жатат. Өзүңүздөргө маалым болгондой, бул жолку 6 айлык окуу акысыз болот. Болгону биз берген шарттарды сиздер толук жана так аткарып турушуңуздар керек. Биринчи видео чыкты. Биринчи видео чыккандан кийин эле аркасынан бизге көптөгөн смстер, дайректтер, кыскасы, көп, көп, көп байланыштар келип атат. Биз алардын баардыгына убагында жооп бере албайбыз. Болгону аларга жооптор ушундай видеолор менен, голосовойлор менен келип турат. Сиздер аларды толук угуп, шарттарды аткарып турушуңуздар керек. Эң эле биринчи шарт: бул видеону каяктан таап көрөсүз? Ютубка киресиз браузериңизден. Браузериңизге кирип эле Ютубту ачасыз. Ютубту ачкандан кийин бул жерге латиница тамгалар менен «Айдана Тек Толк» деп жазасыз. «Айдана Тек Толк» деп тапкандан кийин аны басасыз. Мынакей, эң эле биринчи чыккан канал, акыркы чыккан видео деле мына эң үстүндө турат, «Келечек акысыз айти долбоору». Каналга катталышыңыз керек. Мен катталып койгом, мына мындай кызыл болуп «Подписаться» деп чыгат. Катталасыз, мүмкүн болсо, баардык коңгуроосун ачып коесуз. Андан кийин «Келечек акысыз айти долбоору» дегенге киресиз. Арыбаңыздар, мекендештер жана достор! Ушундай болуп башталат. Бекназар Жаманкараев деген байкенин сүйлөгөнү менен 12 минуталык видео. Аны толук көрүп чыгышыңыз керек, буга катталышыңыз керек. Андан кийин Инстаграмга киресиз. Инстаграмга киргенден кийин бул жерден kg_usa деп жазсаңыз, мынакей, эң эле жогоруда чыгат. Буга киресиз, буга дагы подписка болосуз. Мынакей, буга дагы подписаться болосуз. Андан кийин кайра эле ошол поиск кылган жерден Бакыт_Абдишев деп жазасыз. Digital Nomad деген чыгат, Бакыт Абдишев. Буга дагы подписаться болосуз. Андан кийин Инстаграмдагы үчүнчү кадам: Жылдыз Академия. Эч кандай ортосунда боштук, пробел, эч нерсе жок. Жылдыз Академия дегенге киресиз и буга дагы подписаться болосуз. Эми, достор, бул жерде ушул үч баракчадан чыгып атат видеолор. Бул жерде байкаган болсоңуздар, «Акысыз айти долбоор» деген бул видеодо, мынакей, 35 000 просмотр болду, канчалаган комментарийлер келип атат. Достор, эгерде сиз конкурстун шарттарын түшүнгөн болсоңуз, башка бирөө бул жерде комментарийде түшүнбөй жаткан болсо, сиз аларга жардамдашканга аракет кылыңыз. Биздин негизги максат ошол, бири бирибизге жардамдашуу. Сиз өзүңүздүн лидерлик сапатыңызды ошол жерде ошону менен жакшы көрсөтө алсаңыз болот. Ютуб каналга катталдык, Инстаграмдагы үч баракчага катталдык. Эми төртүнчү кадам болсо Телеграм. Негизинен үч багытта таратылып атат маалымат. Телеграмга дагы киресиз. Ошол издеген жерге келип, Айдана Тек Толк, баягы Ютубтагыдай эле атты бул жерге жазсаңыз дагы, бул канал чыгат. Мынакей, бул каналда дагы акыркы болуп ушул «Келечек акысыз айти долбоору» деген видео жарыяланган. Андан кийин ушул видеого тиешелүү үч голосовой жиберилген. Эми байкаган болсоңуздар, мына бул жерде да 87, 68, 289 комментарий бар. Буларга кирсеңиз, көбүнчө суроо сураган комментарийлер келип атат: кантип катталабыз, анан шарттары кандай деп. Урматтуу катталуучу, эгерде сиз чын эле айти жаатында окугуңуз келип атса, анда бул видеолорду аягына чейин көрүшүңүздү сунуш кылабыз. Эгер андай кылбасаңыз, анда сиз суроолорду бере бересиз, анткени бул видеолордун баардыгында суроолорго жооптор бар. Айдан эженин дагы, Бакыт байкенин дагы жана Жылдыз Академияда иштеген агайлардын дагы. Ал суроолоруңуздарга ар бириңиздерге бирден жооп берип отурганга убактылары жок. Болгону видеолорду толук көрүңүздөр, маалыматтарды толук ала аласыздар. Чоң рахмат.